президент садыр жапаров бүгүн жыйырма төртүнчү майда москвага келди мамлекет башчысынын учагы москва шаарындагы внуково эки эл аралык аэропортуна конду аэропортто еаэбке мүчө мамлекеттердин желектери илинип турат президент садыр жапаровду россия федерациясынын тышкы иштер министринин орун басары александр панкин тосуп алды президент орусиянын борборунда өтүүчү экинчи евразиялык экономикалык форумдун ишине жана жогорку евразиялык экономикалык кеңештин жыйынына катышат сапардын алқағында бүгін мамлекет башчысы евразиялық экономикалық беремдіктен башқа мүчө мамлекеттерден башчылары менен бирге көп полярдуу дүйнөдөгү евразиялық интеграция евразия экономикалық форумының пленардық жиынына қатышат. ошондой эле эртең 25 бешинчи майда евразиялық экономикалық экономикалық биримдикке мамлекеттерден мамлекеттердин евразиялық евразиялык интеграцияның бір бир катар мәселелерін маселелерин талкуулашат мындан арқа өнүктүрүү бойынша алмашат кыргыз республикасынын расмий делегациясынын құрамында министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары адылбек касымалиев президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы муратбек азымбакиев кыргызстандын орусиядагы элчиси гүлнара клара самат экономика жана коммерция министри данияр амангелдиев юстиция министри аяз баетов тышкы иштер министринин биринчи орун басары Инисаев президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн евразия экономикалык биримдигинин иштери боюнча секторунун башчысы самат кулмамбетов жана экономика жана коммерция министринин орун назарбек малаев бар